Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Араван жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Араван районуна караштуу Гүлбар айылдык аймагында турабыз. Гүлбардан бир жакшы өспүрүм сатылат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай өспүрүм болду, ээси бактеке маалыматты берет. Мына колго жоош, мындай энчиге издегендер байланышасыздар, туугандар. Бизден алыстабаңыздар. Токтот эми, үкөм. Мына өспүрүмдү байкаңыздар, жоон жолпусунан келген, тетир байкашка экен жаныбар. Бакыт ака, ассалому алейкум! Ден соолук, иштер жакшыбы? Өспүрүмдү сатууга койдуңуз, буюрса. Мынакей, көрүп турасыздар. Наракка бурчу эми, үкөм. Это квадрат нерсе го бул. Бул эми породасынан баштайлычы. Баштаганда эле породасы кандай болду? Породасы эми Россиядан келди деген деп алган. Россиядан келди деп алынды. 6 айлыгында алынган. 6 айлыгында келгенби? Төрт эле да, мага келгенде же 1 жылга жакындап калды да, 1 жаштан өттү да. 1 жаштан өттү, 2 жашка жете элек. Жок, 2 жашка эми келерге жазбабыз керек эми. Алтынчы тиштен эми чыгарды да. Эй. Ичинде алган элем. Төрт тишинде келген. Ооба, эми кечирээк таяк. Бул азобу ошондо кандай азыр? Жок, эми бул мине элек да эми. Мине элек азобу, бирок мындай колго жоош эле экен. Колго жоош. Така көрө элек. Жок, така көрө элек. Казыктары таза. Казыктар бар, жок. Туяктары квадрат, жакшы нерсе экен, а өспүрүм. Мындай энчиге экен да. Наракка бастырчы эми, үкөм, секин эле. Мынакей, көрүп турасыздар, туугандар, жакшы. Бар, таза. Иши кемелери жок. Кайманаты барбы, жокпу? Эми кличка коюлганбы? Жок, кличка коюлган. Эсеби эми полторашка экен, 1 жаштан өтүп эме экен. Үкөм, наракка бир бастырып кетчи, мындай айлантып, тегеретип эле. Ча, мынакей, көрүп турасыздар. Бою канча чыгат? Бою өлчөнгөнбү? Боюн деле өлчөбөппүз, эй. Көктө эле турат экен, э? Ооба. Ушундай эле. Беде жеп эле турат. Эми баштадык эми беденчи. Башка малдар чачып эле турду эле. Кайтара берем нарака. Так. Жоош окшойт да, мына балдар эме кылып. Көкүрөк. Ошондой деймесең, көкүрөк аркаланып тартып. Бою өлчөнгөнбү эми? Жок, боюну бошко өлчөбөп. Бою өлчөнбөдү. 1.50дүн тегереги болуп калса керек, э? Ооба, 1.50дөн жок. Мындай чыкпайт да. Секин ошол жака бастыра берем. Мына жаш бала жетелеп көрсөтүп атабыз. Эми мунун баасын айтыңчы, торутайдын. Баасын эми 2000 деп атабыз эми. 2000 доллар. Сүйлөшүүлөр болот, буюрса. Болот эми, болгон нерсе болот. Кимге мындай жагып, кызыккандар болсо, байланышсаңыздар болот, туугандар. Номерлерди айтып өтүң эми. Менин WhatsApp номерим российский да. Российский номерди жазып калтырайлы. Байланыш номерлер? 509 менен 509 менен 85 85 98. 85 85 98 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.